Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Сиздерге кайрылуумдун себеби, жардам сурап кайрылып жатам. Мен бир жылдан бери ушу боор оорусу менен ооруп, жабыркап келем. Мен операция кылыш керек. Операция ушу Бишкек шаарында болбогондуктан, чет өлкөдө болгондуктан, чоң суммадагы акча каражаты керек. Операция баасы 23 000 доллар турат. Мен мындай чоң суммадагы акча каражатым жок болгондуктан, ушу сиздерге кайрылып жатам. Өзүм жалгыз бой энемин, квартирада жашайм. Ошо операцияга сата турган же үйүм жок, малым жок, иштебейм, үйдөмүн. Ал жактан Индияга текшерүүгө барып келгем. Ал жактан сөзсүз операция кылыш керек деди, бир жыл, 2 жылдын аралыгында ошондой срок беришкен. Ошого байланыштуу сиздерге кайрылып жатам. Мага бир сом болсо да жардамыңыздарды аябай, жардам бериңиздер, суранам.